Hindistan olsun. Bayağı sokaklarını gömürde yap gelip şimdi de cinap. Sonku yıldarı Tengirtoo jergesinde Tooken kazu öner jayına kızıkkan investorlar köböydü. Alardın biri Çıngız Kabılov. Al emgekçil aylına gömür bazasını açıp, çet eldik investorlardı tartuu menen kara altındı eksportka çıgаруу maksatın gözdöйт. Айтымында экспорттун маршруту Нарын, Торугар, Топо, Кашкар болот. Түз инвестициянын көлөмү 60 миллион сом. Кытайдан атайын инвесторлор тартуу менен иште баштайбыз деп турабыз азыр ушул күндө. Al jakta önöktöşübüz var, süylöşülgön bardık joldoruz. Buyursa az bir yerden başlasak, Kıtay'a gömür tartuğu boyunca çoğun planlarımız var. O zaman işke aşırağız deyip duralım şunların rayonun. Куйбышев айылында болсо инвесторлордун демилгеси айыл өкмөттүн каржылоосу менен мык чыгаруучу цех ачылды. Долбоордун жалпы наркы 3 миллион 500 миң сом. Учурда 3 станоктон 60'тан 100-чү өлчөмдөгү мык чыгарылууда. Цехтин демилгечилери келечекте курулушка керектүү тор токулган станок алып келүү боюнча долбоор жазып жатышат. Сирону бул зымдарды эмеден Каравалтадан алып, кыргыз индустрияга алып келип чойдуртуп Bışırı ondan alıp geliyoruz. Şimdi bir yerde daha bir proyekti ben özüm yazıp bir gizip otam. O kırışa çatırçalarız çapkan temir stanok alıp gelildim. Setka mak, setka tüygön stanoktor da alıp gelildi otas. Uşundaylı investorlardın demilgesi menin örnök aylında teknikalık teylö stansası öz işin baştadı. Mında afta una oğundu uçu jayı, jelindö kızmatları görsötülüt. Jakında satsaldık dükön dağı açu merçemdelüdü. Dolboordu narkı 2 milyon 760 min som. Азыр техникаларга эскилигине байланыштуу мындай ремонттук иштери көп керек болот. Ошол муктаждыкты чечели деп станокторду алып келгенбиз. Азыр толук кандуу бүгүнкү күндө ишке берилди. Мындан кийин ушул жерде жумуштар болот. Ири көлөмдө инвестиция салган чоң тармактар да бар. Анын натыйжасында элек жерине атайын техникалар алынып берилип, калк муктаждыгы чечилүүдө. Ошондой эле жалпы наркы 800 миң доллар инвестиция салган кирпич заводу сыяктуу 10го жакын ички инвестор акырындан өз ишмердүүлүгүн баштады. Бул инвестициянын үстүндө дагы иштейбиз. Бизде дагы мына көзүңүздөр көрдүңүздөр дагы Кудай кааласа 40 гектар жер аянтыбыз бар өндүрүш багытында. Партинг бир жерде болсун деп пландаштырып атабыз. Кудай кааласа алдагы планга кирип кетсе 24 жылдын жыйынтыгы менен миң булак айыл аймагы дотацияны толук чыкканга бизде мүмкүнчүлүгүбүз да бар, шартыбыз да бар. Нарын районуна караштуу миң булак айыл аймагын өнүктүрүү жана элек жерин жумуш орду менен камсыз кылуу максатында ички инвестиция тартууга жол ачкан инвестфорум өттү. Анда биринчи жолу эмгекчил айылына өнөр жай зонасы ачылары айтылды. Бул үчүн 20 гектар жер бөлүнүп берилди. Кийинки жылы эң ириде 5 инвестор тартылып, жергиликтүү элге пайдасы тие турган завод ишкана ачылышы керек. Айжамал Болот кызы Норус Абылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.